Килембек Жолдошбеков азыр бүгүн. А килемге даярданып турсун Нурланбек уулу Жолдошбек, Нарын, Абдырасул уулу Адылбек, Кара Балта. Б килемге даярдансын Мелисбек уулу Азат, Мурзапаязов Мунарбек даяр турсун. Буга чейин да айтып өттүк, өзүңүздөргө жакшы маалым, эркин күрөш боюнча Кыргызстандын эң алдыңкы балбандарынын бири, 23 жашка чейинкилер арасында дүйнө чемпиону жана чоңдор арасында 61 килограмм салмак ченде 2019-жылдагы, 2020-жылдагы, кечириңиздер, Азиянын чемпиону Улукбек. Андан сырткары дагы бир топ чоң статустардын ээси, кадеттер арасында Азиянын эки жолку чемпиону жана башка бир топ чоң чоң жетишкендиктердин ээси. Азыр Улукбек дароо эле эки упайды алды. Акыркы бир эки жылда, 2 жыл эмес, бир жылда десек да болот, 1,5 жылдан бери Улукбектин карьерасында бир аз начар жолдор пайда болуп калган. Деген менен Улукбек, караңыздарчы, өтө ишенимдүү баштады мелдешти. Азыр атаандашы мынакей 10-0 эсебинде болгону биринчи эле мүнөттү утуп алды. Жеңишке ээ болду Жолдошбеков Улукбек, доп весовик. Улукбек Жолдошбеков. Б килемге чакырылат Мелисбек уулу Азат.